Саламатсыздарбы, биздин катталуучулар! Сиздер көрүп турган бул Сеномед клиникасынын ичиндеги фиточелек жайгашкан бөлмө. Дал ушул бөлмөдө фиточелек жайгашкан. Бул жайгашкан челек эмнеси менен пайдалуу дей турган болсоңуз, биринчиден, тери ооруларынан пайда, андан сырткары иммунитетти көтөрөт, стрессти, депрессияны алдын алып, аны арылтат жана ошондой эле кандагы канттын деңгээлин дагы төмөндөтөт экен, дагы кан басымды нормалдаштырат. Анан мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр, эң негизгиси, дал ушул челек аркылуу организмдеги токсиндер, шлактар чыгат экен, дагы ашыкча салмактан арылууга эң сонун өбөлгө түзүлөт экен. Ал эми кантип дей турган болсоңуз, бууланат. Мына, сиздерге көрсөтөйүн, келиңиз, оператор, жакындан көрсөтсөңүз болот. Мынакей, мунун ичинде салынган кадимки эле арча, андан сырткары ар кандай дары чөптөр, майлар кошулуп, бууланып, организмге эң сонун таасирин берет экен. Ал эми азыркы тапта дал ушул фиточелектен чыгып, андан соң жылуу ооруп жаткызып койгон дагы кардарыбыз бар. Сөзүбүз кур болбош үчүн дал ушул айымдын өзүнүн пикирин уксак, кеттик. Жерге кызым кел эле, кел деген жайында түшүп кеткем. Анан ооруп, бир жактан немем, колдорум кыймылдабай, желбийшип, ошодон жакшы болуп кеткем. Үйгө барып элестетип, анан кайра дагы келдим. Бери баягы эшигиңер төрүнөт, энесин көрүп кызын ал дейт. Ансарындай жактан келатканда эле таптаза, сонун, киши көңүл ачылат. Анан бул жерде фитобочкаңар аябай сонун экен, ооруган жерлерим басылып, аябай сонун жатып атам. Анан эми мынакей завертыванияга ороп коюшту, аябай жакшы. Илгеринки кыздар иштейт экен, жакшы мамиле жасап, келиңиз, апа, келиңиз, мындай кылайын, тигиндей кылайын деп иши кылып бердим, баары эле жагат. Шайлоо Юркунбаев Азамат ушундай клиника ачып койгонуна, Казбек деген врач бала бар экен, ал да жакшы, массаж дагы жакшы экен деги. Ошо давлениям көтөрүлчү эле, давлениям да көтөрүлбөй калды. Анан бүгүн сүйүнүп атам өзүм, тим эле бу жерге жатып алып, керемет болуп эле өзүмчө. Элдер, келгиле, бизге окшоп жатып, фитобочкага түшүп, массаж алып, ден соолугуңарды чыңагыла, ошону каалайм. Баарине, ушул жерде иштегениңердин өмүрү узун болсун, ден соолуктуу болсун. Ушундай жакшы тейлегенде мага ушундай жакты да, адамды жашартып коет экен. Хижама эки жолу алдым, баштан да алдым. Ошо айтып отурмун го, бияктан өзүм Таластанмын, ашуудан келатканда башым тегеренип, айланып, соргодон келип кусуп, ушинтип келчү элем. Азыр тим эле кечээ келдим, соп эле келдим. Ошо жайында алгам, ошо боюнча сонун болуп жүрүп, мен ошо ыраазымын деп атпаймынбы, тиги баарине ыраазымын. Сонун мындай жашаргансып чыгып, ден соолугум жакшы болуп калды го. Жолдо келатып айтып келатсам, бир аял айтат, каерде экен, мен да барат элем деп. Анан айтып бергем. Тим эле кечээ жакшынакай болуп эле сүйлөп, күлүп келдим ашуудан, сонун.